Мошенничествонун жаңы түрү чыгыптыр. Кичинекей балдарды, 18ге жаш чыккан балдарды, жаңы чыккан балдарды барып нотариуска кол койдуртуп, доверенность алып, ОсООго чыгышыптыр. Анан ошол ОсООго миллион деген сомдорго товарларды которуп, башка өлкөдөн алып келип, бияктан растаможка кылып, андан кийин ошол балдарды миллион миллион деген сомдорго карызга батырып атышыптыр. Үйдө жашы 18ге чыккан балдарыңар бар болсо же болбосо ошол 18, 19, 20га чыгып калган балдарыңар бар болсо, алдын алгыла. Бул афера мындай өтөт экен: сен барып эле кол коюп коесуң, биз сага 30 000, 50 000 сом беребиз дейт экен дагы, анан кийин ошо колун коюп койгондон кийин нотариустан барып туруп, ошол баланын атына неме алат экен, доверенность алып, ОсОО ачышат экен. Жана ушул немени, проблеманы карап аткан следовательдерге айтарым: жакшы карап берип коюңуздар. Бул абдан мындай чектен чыккан афералардын бири. Негизи эле афера чектен чыккан нерсе, бирок бул жерде таптакыр эле баягы жаңы бойго жеткен балдарды алдап атышыптыр да. Ошон үчүн алдын алууңарды суранам. Рахмат.